Арашан койлордун жылдан жылга баасы жогорулагандыктан кой багууга кызыккандардын саны өстү. Коңшу өлкөлөрдө арашан койлорго болгон суроо талап да күчөдү. Бактияр Жайлообек уулунун чарбасындагы койлор жакында төлдөйт. Койлор күзүндө жайлоодон келгенде козуларын бөлүп алып сатыкка чыгара баштайт. Берки жайдары койдун 100 баккандан көрө будан арашандан 20 кой баксаңыз, ошол жайдары койдун 100-ün козусунун прибылин арашан кой 20 козу эле чыгарып берет да. Бакканга 20 кой 100 кой караганда 20 кой удобный бакканга. Бир короодон бардыгы эле $20,000 болуп кете бербейт. Анын арасынан бирөө же экөө эле чыгат. Анан калганын $500 өйдө $1000, $2000 чейин сатсаң деле бул өтө чоң пайда да. Кой тандоодо фермерлер көбүнчө пародолуу кочкорлорго басым жасайт. Фермердин чарбасында барс, танкер 80 жана гигант деген кочкорлордун тукумдары багылууда. Козу кезинде алабыз биз, мисалы бул экөө танкердин уругунан, танкер деген атактуу кочкор болгон, ошонун уругунан экөө. Биз буларды $15,000 4 айлык кезинде алганбыз. Мен жолдош баламан алгам, адагы баа өзүбүздүкө деп ылдыйраак кылып бергенде $15,000 берген. Бул болсо мен өзүмдүн кочкорум баласы, барса деген кочкордун баласы. Арашан койлорду багууда фермерлер көбүнчө пародага жана жем чөбүнө көп маани беришет. Койлорго күнүнө 2 маал жем, 1 маал чыктуу тоyut жана 2 маал чөп берилет. Жакында Арашан койлордун эл аралык көргөзмөсү өтөт. Карманус 1 жаш кочкорун сынакка катышууга даярдап жатат. Орозбек Бешебаев Урмат Доктурбек уулу, Талаш шаары.